Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президент! Мен Ак Жар айылынан, атым Арсыгул. Менин маселем мамлекеттин коопсуздугуна карата болгон ички ой толгоолорум, ошону угуп койсоңуз. Биринчи, паспортто ичинде улут деген графаны Тайырбек Сарпашев иштеп турганда алып таштаган. Ушуну кайра кийиртсе болот го деген ойдомун. Себеби кимдин ким экенин биз билбесек, бүгүнкү күндө ар кандай нерселер болуп жатат. Бул улут деген кирген барып, паспорттарда улутумду кыргыз деп жаз десеңиз, жазып берет кыргыз деп. Рахмат. Бул бар, кирген. Кийинки суроого өтүңүз. Экинчиси, армияга балдарды орус, кыргыз, башка улут дебей, бүт баарын алып, бүгүнкү күндө стройбат түзүлсө, муну менен муниципалдык ипотекалык үйлөрдү курса, оңойго турат мамлекетке дагы, элге дагы. Кызмат кылган балдар адистик алып чыгат, өздөрүнө да жакшы, кетип атканда анча мынча акча алып кетет. Ушул чечилсе. Үчүнчүсү, академия наука. Могу биздин токой куурап калды курт жеп. Бул токой менен 90-жылдардагы ушундай болгон. Эми азыр бүгүнкү күндөгү куураган токойдун курттары талаадагы беделерге жугуп атат. Ушуну академия наук бир нерсе ойлоп тапса. Андан кийин төртүнчүсү, коррупция. Бул коррупцияны канчалык сиз болгон кызматкерлер менен болгон неме менен тыйып жаткан менен, козу карындай улам чыгып жатканы тынчсыздандырбай койбойт. Муну бала бакчадан баштабасак, туура эмес болчудай болуп турат. Себеби дегенде, бала бакчадан мектепке, мектептен окуу жайга, окуу жайдан жумушка кеткенде, тиги барганда бүт баардыгы коррупциялашкан, чиелешкен нерсе бүгүнкү күндө да толугу менен чечиле элек. Себеп дегенде, окуу жайды бүткөндө эки дипломдун ээси болуп чыгып атышат балдар: биринчи адистиги боюнча, экинчи коррупционер деген. Анткени бүт баардыгын тепкичти басып өтүп атышат да. Ушул жакты системаны карап чыкса жакшы болчудай деп ойлоп турам. Үчүнчү, сиздин жанагы айыл аймактарды бириктиргендеги бир буйругуңуз биздин нерседе аткарылбай жатат. Себеп дегенде, Кумдөбө айыл өкмөтү менен Семиз бел айыл өкмөтү бириктирилип, орто жердеги мен жашаган айыл Ак Жар айылына центри болсун, контор ошол жерде болсун деген маселе тиги кагаз боюнча келди эле, бирок Кумдөбөдө бойдон калды. Кумдөбөнүн контору бүгүнкү күндө абдан чоң, детсадка ылайыктуу контор болгон, 12 гана персонал иштейт. А Ак Жарда болсо контор бар, ФАП, китепкана, почта, спорт комплекс, парк, клуб, баардыгы бар. Бул спорт комплекс, баардык нерсе паркыбыздан бери бул областта жок. Биздин айылдагы бар нерсе Нарын областында жок. Ушуну чечилеби, карап койсоңуз. Абдан мындай бир маанилүү маселелерди көтөрдүңүз. Чындыгында паспорттор боюнча айттым, мен 21-жылы эле муну чечкенмин. Азыркыга чейин мына паспорт алам дегендерге улутун жаздырып алсаңар, ал өзүңөрдүн эркиңер. Жаздырбай койсоңор да өзүңөрдүн эркиңер. Жаз десеңер, милдеттүү түрдө жазып берет паспорт берген жер. Туурабы же туура эмес айтып атам? Жазып берет. Бул боюнча, армияга баарын бирдей алуу боюнча, муну биз дагы ойлонуштуруп атабыз. Академия наука тапшырмалар берилген. Мына Минсельхоз олтурат, биз экөөбүз көптөн бери сүйлөшүп келатабыз. Быйыл октябрдан баштап жана жайлоолорго урук чачуу боюнча иштерди алып барабыз. Анан азыр бир американский самолет дедиңби, Өзбекстанда дары чачып иштейт экен, ошону жалдап, чакырып алып келип атабыз. Дары чачуу боюнча токойлорго, жайыттарга, шаардын ичине дегендей, баягы куурап аткан жерлерге, жанагындай сорняк деп коебуз го, ошолорду жок кылуу боюнча, ушул боюнча, бул боюнча иштер алып барылып атат. Коррупция, эми коррупцияны айта берип тажадык. Коррупцияны эми жок кылышыбыз керек. Аны ар бириңер күрөшүшүңөр керек, ар бириңер. Эгерде унчукпай, көрсөң көрмөксөң болуп отура берсеңер, жалгыз менин колуман эч нерсе келбейт. Ошон үчүн ар бириңер. Так, АТР боюнча биз муну карап көрөлүк, неме болуп атат. Экинчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Менин атым Саламат. Салем асыл тукум чарбасынын жетекчиси болом. Салем асыл тукум чарбасы 1997-жылы мен атам раматылык түзүп кеткен. Ошо атамдын ишин бүгүнкү күнгө чейин алып барып атам. Салем асыл тукум чарбасында бүгүнкү күнү 76 баш абердин ангус породасындагы уй бар, 40 баш орус таскак жылкысы бар. Салем асыл тукум чарбасы Кумдөбө айыл өкмөтүнүн Ак Булуң участкасынан ижарага жер алганбыз. Ошо 97-жылы Салем асыл тукум чарбасын түзүп, ошо асыл тукум чарбада бүгүн сот иште сотко берип, жеке кызыкчылыктары үчүн ошо сотко берип атышат да. Жер суу көзөмөлдөө кызматы аркылуу сотко берип, мен ижарага эле менчиктеп алган эмеспиз жерди, ижарага налогун төлөп, ал жерге суунун барышы дагы оор, 7 километр жерди жыл сайын арык тазалап. Азыр токто, эми анын баарын айтып отура бербе, мен суроо берейин сага. 50 уй кармайм деп атасыңбы, асыл тукум? 76. 76, э? Канча Тууары. гектар, канча гектар жерди ээлеп турасың? 75 гектар жери таза айдоо жер, 5 гектар алма бак. Негизи 82 гектар деп картада жүрөт, бирок 7 гектары таш, айдаганга мүмкүнчүлүгү жок да. А 75 уюңду ошол жанакы 50 гектардын чөбү менен багып атасыңбы ошондо? Ооба. Тубар уйбу, саан, сүт Тубар, берген уйлар? Эт багытындагы уйлар. Азыр эми сен ошол 49 жылга алган жерден чыгарабыз деп атабы ошондо? Жеке кызыкчылыктар болот да. Себеби ошол жерде сарайдын орду бар болчу, бузулган. Ошол жерди бир адам менчиктештирип алып, Азыр анан сурогуң барбы? Канча жылың калды 49 жылдын? Сотко берилген, сотто Жок. азыр. Канча жылың сотко берген? Сен канча жыл, 49 жылгансың, канча жылдан бери кармап отурасың? Канчасы калды ошо? 97-жылдан бери. 97, ошондо канча, 30 жылы бүтүп атабы? 30 жыл өтөт, дагы 19 жылың бар, э? Андан Туурабы? тышкары 40 баш жылкы бар да, асыл тукум. Жок, түшүнүктүү. Так, аким, баягыдай эле кылып атыпсыңар да, ошондой эле бир. Бул боюнча жергиликтүү суу чарба менен бердире коюп соткандай. Могуга тийбегиле, биз мал бактыра албай атабыз го, дыйканчылыкты өстүрө албай атабыз, чарбачылыкты өстүрө албай атабыз. Анан асыл тукум уй багып атса, силер анын баарын жерин тартып алам деп атасыңар. Кайра колдоп атпайбыз, бай 6% кредиттерди берип атпайбыз буларга, эй, өстүргүлө месага деп. Мындай сүт берип атса, чындап эле, эгерде ошондой болгон болсо, чын айтып атасыңбы? Чын Калп эле. айткан Асыл жоксуңбу? тукум бүгүн ошол жерге суунун проблема барышы оор да. Азыр токто, акимден сурайынчы, барбы ошо, чындап эле багабы бул? Бар. Барган. Бар болсо, вообще Бар. тийбегиле, кайра Биз бар. чуркап барып буга жардам бергиле. Санап, эми бул арендага атасы алган да, бирок жергиликтүү эл дагы сотко берип атат да, ошон үчүн. Ой, атасы алабы, баласы алабы? Атасы баласыныкын, баласыныкын, баласы атасыныкын узартып келаткан турбайбы, туурабы? Туура түшүндүмбү? Мына эл билет, калк Мындай билет. да, биз айыл чарбачылык менен, мал чарбачылыгы менен жашап атпайбызбы, туурабы? Өстүрө албай атабыз да. Ошолорго жардам бериш үчүн биз кредит, льготный кредиттерди берип атпайбызбы 6% менен, ай. А силер кайра наоборот, буган жардам бергендин ордуна, буган жардам берип, 75иңди 150 баш кыл деп жардам бербейсиңерби? Кайра наоборот, мына сага деп 6% менен кредит берип дагы. Садыр Нуркожоевич, бул жерде эл да каршы болуп, жерди алышыбыз керек деп ушундай туруп атат да айылдын эли. Эми ал туура эмес. Эми ошол элдиге жөн койсоң, жерди алат да, талап алып туруп, анан бир времянкаларды салып отуруп алат да. А бул жерде бул асыл тукум мал багып атса, мамлекетке, элге пайда келип атса, ошонун сүтүн алып, сен сүт переработка кылган жерге сатып атасың да, заводдорго, туурабы? Эт, малдын асылдуулугу боюнча. Эми атты го, ладно, уйдуку, сен сүтүн сатып атасың, 75 уйдун сүтүн, туурабы? Этин. Заводко, сүт переработка кылган заводко. Эт Пайдалуу. багытында уйлар. Ну, эт багытындагысын дагы базарга берип атат да. Элге пайдабы же пайда эмеспи? Болду, тийбегиле дагы, иштей берсин, наоборот, жардам бергиле. Рахмат. Эгерде мал бакпай, пустой кармап эле, мына мен алып алгам деп же малым жок жатса, анда бир жөн, туурабы? Эгер андай болсо, тийбегиле, буган жардам бергиле тескерисинче. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич! Мен Эпкин айылынан Гүлзат. Мен сизге чоң өтүнүч менен келдим. Менин балам 2025-жылы март айында Россияга кеткен иштегени. Анан жакшы эле иштеп келип аткан. Анан могу 2026-жылы 4-июндан баштап байланыша албай калганбыз. А көрсө, ошол жерден обедке кетип бараткан жеринен полициялар кармап алып, Сахаровага алып кетиптир. 2:30да. Анан биз ошол бойдон байланыша албай такыр баягы чогуу иштешкен балдар менен сүйлөшүп эмесек, алар да көргөн жокпуз дейт, ушу магазинге чыгып кеткен бойдон келбей калды деп. Санаам санга бөлүнүп, каяка кайрыларымды билбей аткам. Анан бүгүн эртең менен, кудай жалгап, Аллага чек шүгүрлөр болсун, эртең менен ушу чогуу Сахаровада кечинде чыгыптыр ал бала. Анан менин номурумду бериптир балам. Ошо Зайнидин деген бала экен. Ошол чалып: «Эже, сиздин балаңыз Сахаровада 20 күндөн бери отурат. Эме, президентке кайрылып, каяка кайрыласыз, кайрылып балаңызды чыгарыңыз», — деп эртең менен саат 10до чалды, бүгүн эртең менен. Анан сизге чоң өтүнүч менен келдим, ушу балама жардам. Эмне болуп кармалыптыр ал? Жөндөн жөн кармалган жок болсо керек. Эмне Жок. болуп? Эмеге, жумуштан обедке чыгып баратып, магазинге кетип бараптыр. Анан эмесинде, чөнтөгүндө, өзүнө тиешелүү чөнтөк, эме, документтери жок экен, эме, комнатасында калыптыр. Анан ошол жерден эле полицейскийлер кармап алып. Анан ошо 20 күндөн бери ошол жакта жатат деп атабы? Ошол жакта. Мындай Эртең менен. чөнтөгүндө наркотик паркотик жанагындай химический эме жок бекен? Жок. Химический наркотик. Жок, стройкада иштеп аткан балам. Анан ошого Мында прокуратура неме кылгылачы, эгерде нарушениясы жок болсо, депорт кылып чыгара берсин, эгерде андай кылмышы жок болсо. Россия менен, Россиянын генпрокуратурасу менен сүйлөшөбүз, Садыр Кожоевич. Сүйлөшкүлө дагы, Арыз эгерде сүйлөшөбүз. кылмышы жок болсо, анда ал эми паспорту жок болсо, чыгарып ийсин дагы, депорт кылып берет, туура эмеспи? Садыр Нургожоевич, эме, аты жөнүн полностью азыр мага жазып берсеңиз, ушул жерден азыр тактап туруп, мен сизге эметип, эмне болуп, эмнеге кармалган, кандай болгонун тактап айтып берем. Азыр деген эмеде экен да, Захаровада. Жок, ошо. Азыр мындай кылыңыз: могу чогулуштан кийин биякта узун эме турат, коридор. Ошо коридордо бүт ушулар барып отурат, кабыл алат. Баарыңарга эскертүү да: кабыл алып, эмне маселеңер болсо, мага үлгүрбөй калганыңар болсо, ошол жерге айтасыңар. Экинчи дагы бир эме суроом бар эле сизге. Баягы бул элдик, Эпкин айылынын, Эпкин тургундарынын көйгөйү бул эме, бала бакча. Бизде деген 2015-жылдан бери бала бакча сала албай келебиз. Себеби акча каражаты гана эме кылат да, кармайт. 103 орундуу бала бакчанын Түшүнүктүү. Курулуш министри, жазып алгыла, бала бакча боюнча кийинки жылдарга кыласыңар. Жарайт. Азыр мектеп, бала бакчаларды биз силер суранбасаңар деле келатабыз. Бир 100дөн ашык мектебибиз калды айылдарда. Баягы эски, илгерки мектеп, ошо 27-28-жылы жаңыртабыз. Андан кийин анан бала бакчаларды болсо биз куруп эле келатабыз айылдарга, чоң чоң айылдарга куруп келатабыз. Жарайт. Кура беребиз аларды. Түшүндүм. Төртүнчү микрофон. Саламатсызбы, мен Дамира, Кара Тоо айылынан, бирок өзүм Ысык Ата районунан келдим. 4-5 жылдан бери апамдын үйүн соттошуп келем. Соттор туура эмес чечим чыгарып, убара кылып, могу Сатымкул уулу Абазбек оозеки бүтүмдүү жарактуу деп таап берип коюп, чечим чыгарып берди да. Биз Нарынга апелляция жазып, Нарын мага чечип берди. Алар кайра жогоркуга жазды, жогорку мага чечип берди. Бул жагы бүттү, кудайга шүгүр. Анан эми ошо бияктын соту Сарыбаев Өмүрбек Рыскулович, мен мураскер болгом апамдан кийин. Ошо мураскерлик күбөлүгүмдү жокко чыгарып койду. 11инде сизди келет деп, мен келген болчумун Ысык Ата районунан бери. Анан 11инде сизди келет деп, 3 күн, 5 күн аралыгынын ичинде эле 10унда менин күбөлүгүмдү жокко чыгарып койду, мурас күбөлүгүмдү. Эжекеме Нарындын чечими чыккандан кийин эжекеме дарственный кылгам, белекке бергем, аны да жокко чыгарып салды. Эми мен кайра апелляция жазып, кайра ушу убара, 4-5 жылдан бери убара болуп жүрөм да. Булар бир креслого бек отуруп алып эле, могу төрт эки сотчу, мен 4-5 жылдан бери соттошуп келатам, 4-5 жылдан бери бек отуруп алып эле ушу Майчордонун үстүндө бир ротация болобу? Могу элдер деле мага кошулат болуш керек. Бир биякта коррупция толтура да, кызыкчылык толтура. Сиз ким менен үй талашып келатасыз? Эжеңиз мененби, бир тууган же ким? Жок, ошо үйдө эки жагын карап беребиз деп сураган да, эки жагын карап берип туралы деп. Мен апамдын оорусуна байланыштуу 94-жылы Чүйгө көчүрүп кеткем апамды. 2007-жылы, 2005-жылы апрелде сатып алганбыз деп сотко жазып атышат. А 2005-жылы. Апрелде сатып алдык деп атат. 2005-жылы марттын 11инде апам инсульт болуп, сол капталынан кыймылдабай, мээсине кан куюлуп. Жок, азыр токтоңузчу сиз. Инсульт болуп Сиз атат. азыр Нарын областтыкта мага чечти, анан Верховныйда мага чечти, анан кайра келип, азыр кайра эле ошол иш боюнча эле соттошуп атасызбы? Жок, соттошкон жокмун. Ал жагы бүттү, чечим, токтом бүт баары чыгып атат, 5-7 күндөн кийин чыгып келет да. Азыр мен ошол Жогорку сотко чейин токтотуп берип туруңуз деп Сарыбаевден сурансак, сот сизди 11инде келет деп, 10унда чечим, менин күбөлүктөрүмдү жокко чыгарып салып атпайбы. Мурас күбөлүгүмдү, эжекеме белекке берген келишимдердин баарын жокко чыгарып салып атат. Жогорку соттун төрагасынын орун басары Камчыбеков, сиз жыйындан кийин мага жолуксаңыз, эми Сарыбаевдин чечими акыркы эмес да, ага даттанууга укугуңуз бар. Сизге кирген, билесизби? Билем, мен жазып алганмын. Ушул жыйындан Бияка кийин азыр мен сизди коридордон кийин чыгып жолугуңуз. Соттор, карагыла, бир иш боюнча кайра кайра чечим чыгарып, элдин мазасын албагыла да. Анан эми Мен ротация соттордун деген дайыма баарын айтып болобу, келатам. Садыр Кечээ күнү 13 Нуркожоевич? сотту кабыл алып туруп өткөрдүм. Дайыма айтып атам, ай, мындай кылбагыла деп. Ай, өзүңөрдүн эле башыңарды оорутпай, бүтүндөй тиги элдин башын, менин башымды кошо оорутуп атпайсыңарбы. Туура эмес чечимдерди кайра кайра башкача чечим чыгарып. Бир чечим чыгаргыла, адилеттүү кылгыла, точканы койгула, болду. Андан кийин кайра карабагыла кайра кайра. Садыр Нуркожоевич, ротация деген болобу? 4 жылдан бери отурушат бул соттор, элдин баарын кыйнап бүтүштү. Аны кылабыз, карап көргүлө. Сатымкуловдор, Авазбек менен Силер да карагыла да. Сарыбаев. Сунуш бергиле, давайте, сунуштарды бергиле. Канча жылдан бери отурат, карап көргүлө. Бирок булар деле жакында эле келсе керек. Биз 20 канчанчы жылы кылдык элек, 22, 23-жылдары кылбадык белек ротацияны? Карап көргүлө. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Менин атым Шейшенбек, Кумдөө айыл өкмөтүнөн. Менин сизге айтайын деген бир үч төрт ой пикир сунушум бар. Ошону кабыл алып коесуз деп сизден суранам. Биринчи айтайын деген оюм, жогорудагы жолдоштор айтып кеткендей, Кумдөбө айыл өкмөтү ушул СССР мезгилинен бери эле ошол айыл өкмөт, айыл аймактын борбору болуп келген. Ошол айыл өкмөттүн борборунда центральный жол, тротуар курула элек, 26 миллион сом акча бөлүнгөн. Ошол ишке ашса, маданияттын очогу айылдан башталат деп, ошол айыл өкмөттөгү тротуар, айыл өкмөттөгү башка маданият иштери жолго коюлат эле. Буга ишеним катары айтып кетет элем, Турдакун Усубалиевич Усубалиев эң биринчи эмгек жолун ошо Кумдөбө айыл өкмөтүнүн аймагында мугалимдик кесиптен баштап, бүгүнкү күнгө чейин элдин атасы болуп келатат. Ошон үчүн ошол Кумдөбө айыл өкмөтүнө детсад маселеси жетишпей келатат. Төрткүл айылында 200дөн ашык бала бар. Түшүнүктүү. Мына детсад менен мектепти биз айтпасаңар да салабыз, жетебиз силердин айылга дагы. Кочкор айылы, атым Гүлбар. Кочкор айылынын центринде, вещевой базардын катарында бизге тиешелүү болгон, апабызга 96-жылы чыккан 100 квадрат метр жер болгон. Бирок ал жерде кийин, Гүлбар атым, кийин ал жерди базарком, ошо буюм базарынын базаркому, ошол кездеги айыл өкмөт, Эркинбек Жумакадыров ал жерибизди алып, бизге 36 квадрат метр жер берген. Ошол 96-жылы чыккан 23-токтомду эле кайра ошол айыл өкмөт эле өзү эле жокко чыгарып, 36-чечимди, анан анын негизинде 36 квадрат метр жер берген. Ошол кезде бул токтомду, чечимди бир гана сот жокко чыгарыш керек экен, биз аны жакында эле билдик. Анан эми азыр ошол 36 метр квадрат жерибиз сиздин 109-жарлыгыңызга ылайык кызыл, красный линияга түшүп калыптыр да. И биздин үстүбүздөн базарком мыйзамсыз 10 киловаттык линияны тартып өткөн. Биз ушуга кезге чейин ошол линиянын астында азыр иштеп келебиз, өмүрүбүздү тобокелге салып. Бирок ошол эми азыр буюрса, мына былтыртан бери ушул бир линия алынганга бир үмүт болуп, линия алынат деген маалыматтар келген бизге. Биз ошого ыраазы болуп турабыз, бирок. Анын артында дагы эгер линия алынса, биз артка дагы жылышыбыз керек болуп атат 5 метр. Ошондо биздин 36 квадрат метр жерибиз болсо, анын 20 квадрат метри уже красный менен жокко чыгып калып атат. Анан ошондо бизде 16 квадрат метр жер калып атат. Биз базаркомдун баласына баягы мындай тынчтык жолу менен бизге ошол жерди, ошол квадрат метр жерди кайтарып бергиле, биз эч жака барбай эле коелу, баягы тынччылык жолу менен эч жака убара болбой эле баягы чечип алалы десек, жок дейт, ал 1 метр жер бере албайм дейт. Ошон үчүн биз эми дальше эмне кыларыбызды билбей атабыз. Биз сотко арыз кайрыдык Кочкор райондукка, биздин сотубузду кайтарып койду, адвокат жалдагыла депчи. Адвокаттар аябай кымбат сурап атышат. Анан эми мен сизден өтүнөрүм, ошо биздин мурунку апабызга тийген 100 квадрат метр жерди ошол базаркомдон бизге кайтарып бериңиздү. Сиздин жанагы чыгарган мыйзамыңыз, биринчи токтом кимдин наамында болсо, ошол күчүндө калсын деген нерсеге биз аябай эме кылып атабыз да, ишенип атабыз. Анан ошо ушунча жылдан бери, мына 15 жылдан бери биз ошо линия боюнча соттошуп да келдик. И соттор, межрайонный сот, областной сот бизге чечкен чечимди жогорку сот жокко чыгарып койгон. Ал боюнча биз токтоп калганбыз, мейли депчи, мейли эми бизге эч ким тийишпесе, биз оокатыбызды кыла берели деп. Бирок былтыртан баштап кайра ушундай козголгондо, биз, ооба, генеральный прокуратурага, сизге да кат жолдогонбуз, бирок ал сизге жетпептир. Анан бирок ушу биздин маалыматыбызды сизге кат жүзүндө дагы азыр сиздин өкүлдөрүңүзгө бердик. Толук маалымат ошол жерде, ошол жерден да алып, бизге мындай адилеттүү чечим чыгарып бересиз деген ниеттемин да. Бул Кочкордун немесиндеби? Центринде, буюм базарынын катарында. Нурдан мырза, аким экөөңөр чечкиле, айыл өкмөт болуп. Биз акимчиликке барганбыз, айыл өкмөткө барганбыз, бирок булар сот аркылуу чечишкиле деп эле артка кийин мага түртүп атышат. жолугуңуз, кызыл сызыктар боюнча карап, жанагы жерлердин бөлүштүрүү боюнча дагы биз өзүбүз карап беребиз. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы! Мен Исакеев айылынан болом, атым Курманбүбү. Мен сизге ыраазычылык айтайын, анан сиз менен учурашайын деп эле келдим. Сиз президент болгону Кыргызстан өнүгүү жолунда бир топ алгылыктуу жумуштарды жасап жатасыз, сизге ыраазыбыз. Анан эсиңиздеби, 2006-жылы менин кызым авария болуп, экөөбүз Жалдын больницасында жатып, жана баланын жүрөгүн көтөргөн апа менмин. Ошол баланын дайым аманчылыгын тилеп, мен аман жүрсө экен десем, аман экен. Андагы менин неберем азыр Австрияда окуп жатат. Анан сизге аябай ыраазымын жасап жаткан алгылыктуу иштериңизге. Анан ыр жазып келгем, азыр өкүнүп калдым, тияка өткөргүлө дегенден тияка өткөрүп койдум. Сизге арнап Рахмат. ыр жазып Рахмат. келгем. Окуп коем мен анан барганда. Ооба. Макул. Рахмат. Чоң рахмат, аман болуңуз. Төртүнчү микрофон. Саламатсызбы, Карачаец Шакирова. Урматтуу Садыр Нургожоевич, я очень извиняюсь, я немного волнуюсь. Садыр Нургожоевич, ушу Кочкор районунан мыкты мыкты инсандар чыккан, мыкты мамлекеттик кызматкерлер. Ушул мамлекеттик кызматкерлердин арасында эки ирет шаардык депутат, Бишкек шаарынын депутаты Жаныбек Асанбеков чыккан. 2 ай мурун белгисиз себептер менен мандатын тапшырды. Анын артында 6000ден ашык добушу бар. Шайлоочулары көп жолу сурашты, эмнеге мандатыңызды тапшырдыңыз деп. Бирок ошол сыр бойдон калды, сиздин жеке жолугушууңузга аракет кылып кире алган жок. Анан азыр сиздин иниңиз Жаныбек Асанбеков залда отурат. Сизден абдан чоң өтүнүчү бар эле, Садыр Нургожоевич, чекке катпаңыз, 5 мүнөт берип коюңуз. Жаныбек Асанбеков эмнеге мандатын тапшырды жана эмне деген купуя сырлар бар экенин сизге айтып бермекчи. Канат, турчу, залда болсо чыкчы ошол микрофонго, төртүнчү микрофон. Эмнеге тапшырдың? Кайсы депутат, Жогорку Кеңешпи же Бишкек? Шаардык кеңеш, Бишкек шаардык кеңеши. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич! Мен экинчи чакырылыштын Бишкек шаардык кеңешинин депутатымын. Март айына чейин Эмгек фракциясынын лидери болгом, бирок кандайдыр бир жагдайлардын уламынан мени алып барып мандатымды тапшырткан. Мен сизге ошол боюнча көп жолу кайрылгам, катымды да жөнөтсөм, катым кайра БШКга келиптир. Азыркы учурда сот иштери жүрүп атат. Ошол кайсыл адамдар алып барып тапшыртканы кичине купуя болуп атат, ошондуктан мен сизден суранып кетмекчимин. Айтыңыз ачык эле, ким аны артында турган кишилер? Айтыңыз, эл билсин да, бул жерде жашыра турган эчтеке жок. Ким сени кыйнап тапшыртты? Кайсы фракциянын эмеси болчумун дейсиң? Эмгек фракциясынын лидери болчумун. Эмгек. Эмгек бул кимдики эле? Салымбековдуку, э? Анан ошолордун менен чогуу бардың беле депутат болуп? Негизи партиядан баргам. Ошо Эмгек партиядан. партиясынан. Ну, чогуу баргансың да ошолор менен. Ошолордун Туура. командасында болдуң белең? Туура, ооба. Анан ошолор кетирип атабы кыйнап сени? Кайра эле. Алар дагы болуп атат. Анан сиздин дагы кеңешчиңиз Кубандыков Жаныбек Абдывахабович чалып, же камаласың, же барып тапшыр дешти. Барбай, тапшырбай койдум. Таң атканча саат 5ке чейин кармашты. Саат 5те аялыма чалышыптыр. Келинчегим 9-айда сохранение болчу. Ал звонок уккандан кийин суусу кетип калып, больницага кетиптир. Анан мага айтты: «Аялың больницада, же кызыңды танда, же мандатыңды танда», — деди. Айла жок, мандатымды тапшырып бердим. Бул иш тигил прокуратура кайра карай турган иш экен. Ал ошол менин кеңешчим деген, ал кеңешчим эмес те. Тигил 21-жылдары мен келгенде бир 20дай кишиге, бул баягы билесиңерби, коомдук башталыштарда деп бир удостоверение берилет эле. Ошентип бир бердим эле дагы, кайра бир жылдан кийин алып койгом анын баарын. Анан ошондон бери эле кеңешти. Ал камалып, жакында эле чыкты, билесиңер, э? Жакында чыкты. Жакында чыгып, үй камагында жүрөт. Бир эки үч иштери бар экен, ошону бүтүрмөйүн, бүтүрбөсөң, кайра камаласың деген неме менен, талап менен прокуратура камаган аны. Камактан кайра чыгып, азыр ишин бүтүрүп жүрөт. Мына көрдүңөрбү, ушундай кесепетинен анан камалат көпчүлүгү. Антип менин атымды саткан, мен кеңешчисимин, мен тууганымын, мен мындаймын деп бирөөлөрдү алдап акча алгандар да болгон. Баардыгы камакта, кайра акчаларын кайтарып берген, тигил должностько койгондор дагы болгон. Антип атымды сатып кыла берет. Ишенбешиңер керек эч кимге аны. Мен анан бир туугандарымды, үй бүлө, бала чакамды билесиңер, мындай иштерге аралаштырбаймын. 5 жылдан бери аралаштырсам, угат элеңер го бирдеркени: «А, мына баласы кийлигишип атат, же аялы, же бир тууганы», — деп. Андай жок. Анан ушинтип ошо атты сатып эле, мен кеңешчиси болчумун, анан мен ушундай командасында болчумун дегендерге ишенбегиле. А калганын эмнеге, эмне себептен, ал эмнеге себептен мунун мандатын алганын текшергиле. Жарайт. Чакыргыла, териштиргиле. Эмнеге муну мандатын? Жакшынакай эле иштеп аттың белең өзүң? Туура, Садыр Нуркожоевич, мен прокуратурага да кайрылгам, бирок кандайдыр бир кыскача болуп келди. Жакшы эле иштеп келаткам. 5 жылда ошол элдин көйгөйүн, шаардык тургундардын көйгөйүн көтөрүп, эл менен бийликтин ортосунда көпүрө болуп келем, Садыр Нуркожоевич. А сенин артыңда турган киши ким эле? Кимге мандатыңды алып берели Ошол деп ошентип? Салымбековдордун башка дагы бирөөсү келди. Дагы бир Экөө. командасына эле, э? Сен жакпай калган экенсиң да аларга анда. Мен ошол көйгөйлөрдү көтөргөндүктөн, алардын базарлардын маселелери дагы көтөрүлүп, мен базар үчүн келген эмесмин, эл үчүн келген дегенде ушундай кыйынчылыктар болуп калды. Ошол эле учурда БШКга дагы менин мандатымды негизи жанагы аймактык шайлоо комиссиясы чечим чыгарып, БШК бекитет экен. Бирок БШК беките электе эле мен өзүм арызым менен кайрылгам, арызымды кайра кайтарып алам, мени мажбурлап келишкен деп. Бирок алар дагы аны карабай койгондуктан, сотко бериңиз дешти. Азыр сот иштери жүрүп атат, бирок прокуратурадан мага жооп келген: «Биз сиздин ишиңизди карай албайбыз», — деп. Эмнеге карай албайсыңар? Кошумча арыз алабыз. Бишкек шаардык этип кетирип аткан болсо. Бишкек шаардык прокуратурасы карады болуш керек. Биз маалымат жок экен менде. Кошумча арызын алып туруп, кошумча текшеребиз дагы. Садыр Нуркожоевич. Өзүң кочкорлуксуңбу? Кочкорлукмун, Кочкордун элимин. Мен Ысык Ата районунан Жогорку Кеңешке кандидат болуп, 4000 голос алгам. Бул жылы шаардан 2000ден ашык өзүмдүн шайлоочуларым бар. Садыр Нуркожоевич, кайсыл убакыт болсо да мага бир 5 Жогорку Кеңешке өтпөй калдыңбы анан? Үчүнчү орундамын, үчүнчү орунду алгам. Үчүнчү орун алып калып, өтпөй калдың, э? Сизди, Садыр Нуркожоевич, сураныч, кайсыл убакта да болсо 5 мүнөт мага бөлүп бериңизчи, мен сизге ошонун баарын түшүндүрүп айтайын. Хорошо, бошогондо чалып, чакырып кабыл алам мен анда. Рахмат. Макул. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президент! Мен Кочкор району Көк Жар айылынын жашоочусумун. Атым Сакенова Гүлсана Садырбаевна. Мен сизге кайрылуумдун себеби, 2025-жылы апрель айында Бишкек Кемин районунан ДТП болуп, уулум кырсыктады эле. Ошол эки ДТП болуп, уулум кырсыктагандан кийин сот процесси ушул күнгө чейин соттордун жана адвокаттын шалакылыгынан бир жыл 3 ай болду. Ошол эки биздин ДТПнын иш материалдарынын баары Бишкек шаарынын Чүй сотуна жөнөтүлдү эле. Чүй сотундагы Чүй соттору биздин ишибизди карабастан, улам артка тартып, жылдырып келүүдө. Бүгүнкү күнгө чейин бир жыл 3 ай болду. Менин уулум убагында кырсык болгон кезде башынан оор операция болду эле. Кайра экинчи операция болушу керек. Ушул иш материалым бүтпөгөндүктөн, баламдын операциясы кармалып жатат. Сизден суранарым, ошол эки ишимди тездетип, сотторду мындай өзүңүздүн эмеңиз менен эртелетип берип кое аласызбы деп суранып атам сизден. Уктуңарбы? Түшүнүктүү. Мен сизди күтөм. Ушул жыйындан кийин мен кабыл алам, маселеңизди чечип беребиз. Рахмат. Экинчи микрофон. Урматтуу президент, мен Касымбекова Толкун, Кумдөбө айылы, Кара Тоо айылынын Береке көчөсү, 36 үйүндө 2005тен бери жашап келем. Атым Касымбекова Толкун. Ушул эми эле төмөндө айтылып кеткен, Дамир эже, соттон Жогорку сотко чейин жеңдик, анан азыр үй талашта болуп атат деген. Үй биз ушу 2005тен бери биз жашап келебиз да, ооз эки келишим менен ортодо эме болгон эмес. Азыркы учурда төрт балам менен жесир, жалгыз баланы, төрт баланы жалгыз тарбиялап келем. Анан ушул күйөөм 2005жылы, ушу 5 жылдан бери ушу соттун иши менен жүрүп, каза болуп калды былтыр 25-апрелде. Анан андан бери мен ага чейин эч кандай маалыматым жок эле. Кайнатам бүтүрүп атат. Эми келин, кыргыздыкы менталитет ушундай да, тиги кийлигишпей эле кала. Бизге биз документи бар экенин да билген эмесмин да. Анан качан күйөөм каза болгондон кийин, ошону билгенден кийин, мен ошондон бери мындай аралашып келатам, бирок толук маалымат мага жете элек да. Утур эле бир тияка чечилип калат, утур бияка чечилип калат. Анан бул жерде 25 жылдан бери, ой, 21 жылдан бери жашап келаткан, өзүбүздүн менчигибиздей көрүп жашап келатканбыз да. Эч ким бизге, бирөө басып келген эмес, бул менин үйүм, бул жер сатылган эмес деп эч ким айткан эмес. Ошончо курулуш, биз 24 жыл, 21 жылдан бери тапкан ташыганыбыздын баарын ушу үй салганбыз да жолдошум экөөбүз. Бирден ал үйдү азыр соттон минтип атат. Бүтө элек үй, дубал, фундамент үч комнат, анан дубалы жарым жартылай көтөрүлгөн үй болчу да. Аны биз квартирага жашап, убактылуу жашап турсун деп бергенбиз деп атышат. А мисалы, бүтө элек үйдү кантип квартирага берет? Анан тем более ошону мисалы айтыш керек эле да, бул үй сатылган жок, сиз буларын салып атасыңар, эмне кооруп атасыңар деген бул жерден тема айтылбайт да, бир гана бир Толкун тарап. айым, Толкун айым, азыркы айым эме кылган маселе боюнча экөөңөрдүн ортоңордо экен да. Азыр сиз биз, мен кеткенден кийин, эл тарагандан кийин, урматтуу сот, биякта алып калып, экөө менен тең тактап абдан, анан кийин тиги соттордун чечимдерин карап туруп, только адилеттүү чечимди кылгыла. Азыр мындай талаш тартыштар аябай көп, билесиңер э. Документ албай убагында жашай берип, анан азыр кыргыздар мурда орус туугандар эле соттошчу эле, бир тууган эне атасы менен бала чака деп, атасы баласы менен, бир тууган бир тууган менен. Азыр бизде пайда болгон, бизде да ошондой да, бир тууган бир тууган менен квартира талашып жүргөн, машина талашып, үй талашып, жер талашып жүргөндөр бар да. Анан силер эми юристтер билесиңер, кимиси калп айтып атат, кимиси чын айтып атат. Эки тарап тукканда эле билинип калат каяк жагы адилеттүү экенинчи, түшүндүңөр э? Точканы коюп койгула, болду. Экинчи тарабы өзү сезет баары бир, а биз баары бир туура эмес экенбиз, биз тарап депчи. Ну бирок кыйкырып өкүрүп жүрө берет да. Силер адилеттүү чечимди чечип чыгарып туруп, чекитти коюп койсоңор, бүттү, ошо менен арызданбайт көбү. Ошол Бияктан кийин, сот боюнча чыккандан кийин жолуккула. Кийинки микрофон. Дооматтар көп экен. Ошол себептен ушул сотко арыздарыңар болсо, мен баарыңарды күтөм ушул жыйындан кийин, убакытты үнөмдөш үчүн. Ошол себептен мен күтөм силерди баарыңарды. Саламатсызбы, Садыр балам? Кош келиңиз Кочкор жерине. Атым Асыл Сулайманова, Кочкор районунан Ичке Булак жеринен келдим. Мен аяка, мен өкмөттүн үйүндө турам, балам. Мөгдөм эле үйдү менчикке чыгарып берчи, балам, суранам, өтүнөм. Жолдошум ошол жерде 25 жыл иштеп, эмгеги толтура таш сарай жана свалканын баарын чыгарып, ден соолугу болбой, ашказанынан рак болуп каза болду. Ошол үйдү мага менчик, өзүм 80демин, үйсүз калбайын, балам. Балдарыңыз барбы? Канча балаңыз бар? Эркек балам жок, жалгыз кызым бар, балам. Турмушка кеткенби кызыңыз? 59да. Турмуштабы? Жок, жолдошу каза болгон, балам. Бирге турасыңарбы? Ооба, чогуу турабыз. Арызымды кабыл алып койчу, көп сүйлөбөйүн. Неме кылчы. Өзүңө рахмат, балам. Баягы күнү Карап көргүлө, мыйзамдуу жагын карап көрөлү дагы, эгер менчигине чыгат. Баягы күнү губернатор, сот, прокурорго, Мантышка барып жолугуп келгем. Анда дагы карагыла. ооруп. Эгерде мыйзам жол берсе, биз төлөнчү акчасын биз жардам берели, кылып берели. Карапайым элдин көйгөйүн укканы келгениңизге Аллах Таалам сизге чексиз ыраазы болсун. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биздин Кочкор районунда СПА деген бир чоң монстр бар. Канча бир жылдан бери ушунун көйгөйү чечилбей турат. Жана өткөндө жогоруда бир аксакал да айтты, Дөңк Таш участкасынан жеримдин баары ушинтип турат депчи, сугарылбай. Ал жерде негизи бир эки эле айылдын кызыкчылыгы үчүн бир чоң БСР. Мен Кара Суу айылынан, атым Болот. Эки эле айылдын кызыкчылыгы үчүн суу иштери жүрүп жатат. Ушул СПАны мамлекеттигин ооз суу чарбасына алсаңыздар, жакшы болмок. Анан экинчи маселем. Азыркы жана кызыл, красный линия боюнча Элет жеринде союз убагында курулган, 57-, 80-жылдарга чейин курулган үйлөр дагы ушул красный линияга илинип калыптыр. Анан эми айыл жерин азыркы картадагы чийим боюнча көрсөк, 18тен 22 метрге чейин экен жолдун көлөмү. Ушуну жалпы ошол айыл кыштактарда турган элге чогулуш жыйын кылып эле, элдин өзүнүн макулдугу менен канчалык деңгээлде жолго туура келет шарттар, ошол боюнча эле каралса, жакшы болмок. Азыркы учурда турак жай курмак турсун, чындай келгенде казан асып тамак бышыргыдай кемеге курганга шарты жок турганда, канчалаган үйлөр бузулуп кетүү коркунучунда турат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул экини дагы тапшырма катары өзүңүздүн жергиликтүү бийликке ушуну сунуштап кетсеңиз, жакшы болот эле. Рахмат көңүл бурганыңызга. Нурдан мырза, Нурдан мырза, карап көргүлө, эмнеге красный линияга эме кылып койгон? Жөн эле киргизип коюшкан жокпу? Жөн эле киргизбейбиз, бул баягы расчеттор менен чыккан. Жолдун категориясына жараша уже расчет менен чыгарып туруп, анан жанагы красный линияны коебуз. Бирок көп учурларда жол салынганда ошо үйлөргө тийбегенге аракет кылып, ошо үйлөрдөн кайра жылдырып атабыз. Негизи жашоо, баягы үйлөрдү бузбаш Канча үчүн. үй деп атат ошондо? Канча үй? Кызыл сызыкка канча үй? Канча үйбү? Кызыл сызыкка негизи мен эми жалпы элдин көйгөйүн айттым, бирок өзүм боюнча айтсам, биз 87-жылы бир аяк жол ачып элге, андан кийин кайра 5 метр жол ачып бергенбиз. Бирок төрт тарабынан кесилгенде, бизге тиешелүү жердин бир талай жолго чыгып кеткен турат. Бул мындай болуп коет, Садыр Нуркожоевич. Негизи баягы жолдор мурун кичинекей жолдор болчу. Анан жолдорду чоңойткондо ошо категориясына жараша эки тилкелүү жана төрт тилкелүү болуп, уже категория менен кетип атат. Мисал катары айтып кетсек, ошо айыл ичиндеги жолдор бул эки тилкелүү жол болуп, ошонун негизинде жанагы охранный зонасы жана тротуарларда ошо тургузганга мүмкүнчүлүктөр ачып атабыз. Бирок үйлөргө тийбегенге аракетин көрүп атабыз. Садыр Нуркожоевич, кыскача мен да маалымат берип койсом. Бул жерде баягы айылдын ичиндеги жолдор, бүгүн суу киргизип атабыз, жаңы линия электропередач, азыр эле мына тротуар деп кетти. Ошондо баягы кызылга түшүп калып атат да, э? Ошо менен баягы общий мындай норма, анан генплан негизинде иш алып барганга аракет кылып атабыз. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич! Ушу биз суудагы тиги үйдө, атыбыз Чыңгыз, тиги Караңкөй айылынан болобуз. Биз жер сураганы келген жокпуз, Садыр Нуркожоевич, үй сураганы келген жокпуз, баягы айылдын тургундарынын көйгөйүн айталы деп келдик. Бул жерде биздин мектеп 2007-жылы жер титиреп, анан 2 жылдык убактылуу мектеп салынган. Азыр плачевный состоянияда, мектеп салынбай, кышкысын суук, балдарга окуганга условиясы жок да. Анан экинчиси болсо, бул бизде монстр деп айтып кетпеди, ошол сыяктуу бизде Темир Болот Абыкеев деген байкебиз бар, аким болду биздин Кочкордо. Сиздин советнигиңиз Чолпонбек Абыкеевдин иниси да. Аны Кащей деп ат коюп койгонбуз, байке. Бессмертный да, коррупциялык болгон ишин баарын тактасак, прокуратурага беребиз, кайра эле сот акталып кетип эле, уламдан улам башка жерге аким болуп барып атат да. Ошол кезде айыл аймактарды өнүктүрүү жылы болуп, 20-30 миллионго чейин акча бөлүнгөн. Ошолордун почти 80% дебейин, бир 70 процентин жеп кетишти да. Ачык, азыркы себестоимость менен көпүрөлөр салынды, 14 миллион сом экен да. Так эле ошондой көпүрөнү баягы Токтогул районунда салыныптыр, 6 миллион сом десе, ошону кымбаттап чырлап атышат да. Биздики 2015-, 2014-жылдары болчу, 16 миллион сомго салынган. Айылдын конторунун крышасын алмаштырганга 3 миллион сом берип, капитальный алмаштырыш керек экен. Шиперин сыйрып туруп эле, кайра арзан жана калай темирди үстүнө бекитип туруп эле, эчтеке, балка рейкаларын алмаштырып, ошо менен сметаны жаап кетишкен да. 3 миллион сомду жеп кетишкен. Ошол эле отоплениясы садиктерге бөлүндү, бүт жеп кетти, эбегейсиз байды да. Эч ким ал чын эле, ага эч ким иш козгобойт экен. Козгосо эле Акылбек Жапаровдун байкесинин өкүлү баласы экен, бүттү, тыптынч, аппак эле суудан кургак чыгып кетет да. Садыр Нуркожоевич. Ошого бир өзүңүз бир көзөмөл болуп карап берсеңиз. Курулуш министри Мурдан мырза кабыл алып туруп, азыр бүт доводдорун прокурор экөөң алгыла да, текшерип келгилечи. Жарайт. Бүт айтып атканы чынбы же мындай бир үстүртөн эле айтып атабы, карап, мага точный информацияны алып келгиле мага. Жарайт. Все, жарайт. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич. Мен сизден турак үй салууга 5-6 соток жер сурап келдим эле. Жалгыз боюмун, жолдошум каза болуп калган. Исакеев айылынын тургунумун. Айылдагы 89-жылкы балдар 20 жылдык беришмек, ошолор үй салып берели деп атышат. Жер жок болуп атат. Жер болсо эле ошо быйыл башташыбыз керек деп атышат. Ошого сизден турак жай курууга бир 5-6 соток жер айылдын ичинен карап бериңизди сурайм. Бул саясатты мен көп эле жерден айтып келатам, билесиздер. Мындай туура карай эмес, бийиктикке кетели деп. Биз азыр райцентрларга келдик, жеттик, мына айылдарга чейин жетебиз. Үч кабатпы, беш кабатпы, бийик кабатка кетели. Азыр жерди бере берсек, 5-10 жылдан кийин бүгүнкүдөн да чоң проблема пайда болот. Дагы өсөт, бала чака төрөлөт, кыздарыбыз төрөлөт дегендей. Түшүнүп эле турасыңар да, жер жок, жер аябай тарып баратат. Биздин жалпы республиканы алганда 94% жерибизди, территориясын тоолор ээлейт. 4-6 пайызы гана биз түз жерде жашайбыз. Ошонун ичинде ушул мына райондун борборлору бар, облус, Бишкек шаары менен Ош шаары да турат, бүт баары түз жерлерде. Анан кийин өзүбүздү өзүбүз жанагындай продукция менен камсыз кыла албайбыз. Буудай менен 60 пайызын тыштан сатып келебиз, май, чай, сахар дегендичи. Ошон үчүн колдон келишинче экономдойлу. Эми айылда турат экенсиздер, эми айылга эмдиги жылы, аркы жылдары уже жетебиз. Сиз, мисалы, 1 гектар жер бар дейли айылда, мисалы, ушул райондун борборунда мына 1 гектар жер бар дейли. А бул жерде бир 5000 адам, силер кезекте турасыңар, жаш балдар, кыздар, үй салам, мага жер бер деп. Биз ошо 1 гектар жерге ошол 4000, 5000 адамды жайгаштырганга мүмкүнчүлүгүбүз болот. А эгерде мындай жер там салып салганга берип салсак, бир 100 адам, 50 адам, 100 адам барып салып аласыңар ошол жерге. Анан 10-15 жылдан кийин, 30 жылдан кийин мындан да, бүгүнкүдөн да катуу проблема пайда болот келечек муунга дагы. Ошон үчүн биз болушунча жерлерибизди сактайлы. Эми, урматтуу кочкорлук туугандар, уруксат берсеңиздер, мен барайын. Калган ким үлгүрбөй калган болсо, айтасыңар. Мына министрлердин баары калат. Азыр токтоп тургула, угуп тургула, угуп тургула. Министрлердин баары калат. Биякта прием кылчу жери бар. Арыз муңуңардын баардыгын бергиле, мага сөзсүз жетет, сөзсүз эле менин эмесмин. Ошон үчүн эми кийинкиде, мындан кийин жылына эки жолу, жаз, күз, жергиликтүү бийлик, менин өкүлүм, облустагы өкүлүм, облустагы жетекчилер, райондогу жетекчилер, айыл өкмөттөр болуп, жылына эки жолу ушундай чогулуштарды кылат. Проблемаларыңарды ушул жерден ордунда чечүүсүн ордунда чечип турат. Эгерде булар чече албаганды болсо, мага жиберет, мен чечип берип турам. Жылына ошо эки жолу. Көрүшкөнчө, саламатта болуңуздар.